Жаңы оқу жылының 10 сентябрдан башта ұзынушы июнь айында чечилет. Өлкөнүн милициясы туристтик сезонго даяр. Алдыда ушул жана башка маалыматтар менен тааныштырабыз. Түз эфирде кабарлар. Студияда мен Дөрөтбек Кочкорбаев. Саламатсыздарбы? Мектеп окуучулары үчүн окуу жылынын башталышын 10 сентябрга жылдыруу жөнүндө сунуш өкмөттө каралган соң маселе июнь айында чечилет. Бул тууралуу бүгүн басма сөз жыйынында билим берүү жана илим министри Гүлмира Кудайбердиева билдирди. Анын айтымында министрлик окуу жылын 10 сентябрда баштап 31 майда аяктоону сунуш кылууда. Буга чейин Кудайбердиева окуу жылынын башталышын которууну 2018-2020 жылдары сынап көрүп, андан соң акыркы чечим кабыл алуу каралып жатат. Билдирген. Министр мындай жол менен туристтик сезонда узартылып, окуу программасын өзгөртүүнүн зарылчылыгы да болбой турганын кошумчалаган. Эске салсак, парламенттин азыркы төрагасы Дастанбек Жумабеков окуу жылын 20 сентябрда баштоону сунуш кылган. Ал муну туристтик сезонду узартуу зарылчылыгы менен түшүндүргөн болчу. Азыр Кыргызстанда окуу жылы 1 сентябрда башталат. Өлкөнүн милициясы туристтик сезонго даяр. Ички иштер министрлигинин маалыматына ылайык, курорттук ден соолукту чыңдоо аймагында коомдук коопсуздукка 3000 милиция кызматкери жана 2000 ыктыярдуу элдик кошундун өкүлү көз салат. Туристтердин келиши жана аймактардагы абалга жараша милиция кызматкерлеринин саны көбөйтүлөт. Ошондой эле туристтик сезон маалында жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгы боом капчыгайында жана Төө Ашууда күнү түнү нөөмө жүргүзүү түйүндөрүн ачты. Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн 29 майда Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн кызматкерлерине батирлердин ачкычтарын тапшырды. Анда сөз сүйлөп жатып, азыркы убакта Кыргыз армиясы бир кыйла ийгиликтерге жеткенин, учурдун талабына жооп бере турган армия түптөлгөнүн айтты. Армиянын баркы жогорулап, жоокердик милдетин аткарууну каалаган жаштардын саны өсүп жатат. Күчүрмөн аскердик салттар кайрадан калыбына келип, солдаттар менен офицерлерге карата коомдун мамилеси күчөдү. Белгилей кетсек, бүгүн 54 жаңы батирлердин ачкычтары тапшырылды. Буга чейин 2481 батирлүү 77 турак жайлардын курулушу аяктады. Азыркы учурда 1250 орунга ылайыкташкан 22 объекттин курулушу жүрүп жатат. Ошондой эле мамлекет башы спорт аянтчасын курууга 300 000 сомдук сертификатты белек кылды. Электр станцияларды эми Аскар Эшимбеков жетектейт. Бул тууралуу компаниянын басма сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, Эшимбеков энерго тармакта 33 жыл иштеп, буга чейин түндүк электр ишканасынын директору болчу. Эске салсак, электр станциялардын мурдагы жетекчиси Узак Кадырбаев Бишкек ЖЭБин модернизациялоо боюнча кылмыш ишинин алкагында камакка алынган. Кызылкыя шаарынын борбордук көчөлөрүнүн боюна унаа коюу 10 сомдон 30 сомго чейин бааланат. Ошол эле учурда унаа токтоткон жайлардын кызматкерлери мыйзамсыз жайларга да токтотууга уруксат берип коюшат. А бирок унаага зыян келген учурда акчасын алып жаткан ишкана кеткен чыгымды төлөп бербейт деп шаар тургундары нааразы болушууда. Алардын көйгөйүн кабарчыбыз угуп келген. Унаага толгон бул жол Кызылкыя шаарындагы Асаналиев көчөсү. Базар ушул аймакта болгондуктан унаалар көп каттап, тыгындыктар пайда болот. Ошондуктан жол коопсуздугун сактап, унаа токтотуучу жайга атайын кызматкерлер коюлган. Алар унааларга жай бөлүп, токтотууга жардам беришет. Деген менен тейлөөчүлөр ар кандай суммада акы алып, тактама кагазын беришпейт. Айдоочу унаасын койгон сайын акы төлөөгө мажбур болот. Ылдый жака коебуз. Мынал светофордун үстү жагы дагы 10 сом дейт. Мынал жер билбейбиз эми канча дейт. Ошончо 10 сом дейт, бир аз неакысы 20 сом дейт. Билип болбойт да. Например, мына жерге койгон болсоң өзүнүн станчигиң бөлөк. Бул жерде 20 сом аласың. Мына башка жерге барып койгон болсоң обязательно алат. Себеби дегенде тааныбайт. Чек жок. Алат, кийинки немеге барсаң дагы алат. Нокат райондорго барып койгон болсоң ал жерде сразу чек берет Нокат районуна. Каалаган шаардын каалаган жериге барып койсоң чекти көрбөлөсүң кете бересиң.
Ушол эле учурда Асаналиев жана Молодежная көчөсүнүн кесилишинде унаа коюу үчүн жай каралган эмес, а бирок авариялык абал жаратуучу жерге унаа коюуга кызматкерлер уруксат беришип, ак алышат. Эгерде унааларга зыян келсе, тейлөөчү ишкана жооп бербейт, дешет унаа ээлери. Мынабул парковкага место жок. Бул аварияны эме создавать этип да койгон. Экинчиден акчалат, акчалгандан кийин булар бир нерсеге жооп бербейт. Эгер машинең бирөө мен коюп кетсем, өткөндө бирөө сүзүп кеттир. Мен көрбөптүрмүн. А келип айтсам, мен билбейм дейт. Раз акчалгандан кийин ал жооп бериш керек. Мындай абал шаардагы эки көчөнүн бир чакырымдан ашуун аралыгында кездешип, ар жеринде ар кандай суммада акы алышат. Шаар бийлигинин билдирүүсүнө караганда, акы 10 сомдон, бирок 30 сомго чейин алган учур катталат. Айдоочулар акы төлөп жатканда тактама кагазын талап кылуусу керек дейт шаар бийлиги. Анткени тактама кагазы болсо, унаанын коопсуздугу үчүн кызматкер жооп берет. Антпесе унаа ээсин сотко бергенге акысы бар. Но мен ойлойм, ар бир инсан өзү машинасын коюп парковка акча төлөгөндөн кийин ошол парковочунан обязательно квитанция сураш керек. Колдо квитанция болсо, чийип кетсе, уруп кетсе, парковка, конечно, жооп берет. Жооп бериш керек. Эсе болсо төлөп бериш керек. Төлөп бериш керек. Сотко кайрылышка акысы бар. Анан акчаны берип коюп, квитанциясын талап кылса, конечно, айып ошол үй менен адамдардын жеке адамдардын өзүндө да. Жыл сайын шаардык кеңеште конкурс жарыяланып, жеке ишкер же акционердик коом тарабынан унаа коюучу жайларга тейлөө кызматы дайындалат. Алар жолдун тазалыгын, коопсуздугун жана тартипти карашат. Өткөн жылы Асаналиев жана Молодежная көчөсүн тейлөө менен шаардык бюджетке 1 миллион сомдон ашуун акча түшкөн. Фируза Аскарбек кызы, Жыргал Абдыжалил уулу, Ынтымак, Кызыл Кыя шаары. Мурдагы премьер-министр Сапар Исаков улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетине сурак бергени кирди. Исаков атайын кызматка суракка кирерден мурун журналисттердин суроолоруна жооп берди. Ал УКМК аны камакка алат деп коркпой турганын жана камакка алууга негиз жок экенин айтты. Исаков ушуну менен үчүнчү жолу сурак берүүдө. Эске салсак, Сапар Исаков 14-майда УКМКга сурак берген. Анда ал журналисттердин суроолоруна жооп берип жатып, өзүнө карата саясий куугунтук болуп жатканын айткан. Белгилей кетсек, 25-майда Атамекен фракциясы мамлекеттик тарых музейиндеги реконструкция иштерин Сапар Исаков жетектегенин айтып чыккан. Бул боюнча Исаков жергиликтүү телеканалдардын биринде өзү да билдирген. Депутаттар музейдеги жабдыктарды алууда коррупциялык көрүнүштөр бар деп чыгышкан. Балабакчаларга электрондук кезекке 4,5 миңге жакын бөбөк тургузулду. Бул тууралуу билим берүү министри Гүлмира Кудайбердиева билдирди. Анын айтымында болжол менен күнүнө 100 жакын арыз катталууда. Белгилеп кетсек, ведомство балабакчалардагы коррупциялык көрүнүштөрдү алдын алуу үчүн ушул жылдын март айында электрондук кезек системасын ишке киргизди. Тесттен жогорку бал алган абитуриенттер окуу жайга акысыз өтө алышат. Мындай мүмкүнчүлүктү бүгүн Ош шаарындагы Жусуп Баласагын атындагы коллежди түзүп берди. Коллежде ачык эшиктер күнү өтүп, ага шаардагы бардык мектептердин бүтүрүүчүлөрү чакырылган. Жыйынтыгында 9-11 классты бүткөн 1000ден ашуун абитуриенттер келди. Аларга окуу жай адистиктери тууралуу маалымат даярдалган. Негизинен коллежде бухгалтерди кесип, башталгыч класстарга билим берүү сыяктуу 7 адистик боюнча окутулат. Эгер мен окуйм, мен тапшырам деген окуучулардан тест жыйнап алдык. Тесттин жыйынтыгында сертификат тапшырып, ошол кийин бизге уже университетибизге кабыл алынды деген сертификаттарды тапшырдык. Ар бир мектептен 11 базага, анан 9-базага класска, то есть 2-ден сертификат, ар бир мектепке 4-тен сертификат бердик да. Мына ушундай кабарлар программабызды жыйынтыктайт. Дагы башка маалыматтар Ынтымактын өздүк сайтына дагы жайгаштырылат. Ынтымак чекит кеже сайтына башбак бөлгөдөгү жана дүйнөдөгү соңку маалыматтар менен кабардар болуп туруңуздар. Алдыда аба ырайы, саламатта калыңыздар.